Ремонт укмуш жасалгаланган бир бөлмөлүү батир издегендер барбы? Амансыздарбы, ардактуу тез кабардын көрөрмандары. Бүгүн биз сиздерге бул чыгарылышта Ош шаарынан сатыла турган, кирүү эле жашай турган жалпы аянты 41 метр квадратты чат чыгган ремонттору жаңы ушул батирде тартып көрсөтүлөбүз, достор. Караңыздарчы. Дал ушундай батир издедиңиздер беле, азыр эми сиздерге толук видео обзор кылып тартып беребиз. Кулак түшүп, кунт коюп угуп туруңуздар, достор. Видеодон дагы ремонтторуна баа берип, лайктан басып, комментарий жазып коюңуздар. Ар бирибизге мына ушундай куттуу ак өргө батирлер насип кылсын дейли. Эми жүрүңүздөр, кайсыл жерде жайгашкан, кантип келебиз, жолдорун сиздерге көчө тараптан даректерин айтып көрсөтөйүн. Жүрүңүздөр. Урматтуу достор, мен азыр Ош шаарындагы машина усталардын көчөсү болгон Калелин көчөсү, азыр каталышы Амир Темир көчөсү менен Нокатский подъемдан чыккандагы Мамыров көчөсүнүн кесилишинде Golden House курулуш компаниясынын көп кабаттуу үйлөрүнүн астында турамын. Жанагы сатыла турган бир бөлмөлүү батирге ардактуу достор. Түз киресиздер, тетиги ходдон мындан 50 метрден кийин оң тарапка бурулган ходдон кирсеңиздер, ошол жагынан дагы тартып көрсөтөм. Жанагы биз көрсөткөн ход аркылуу кирип келдиңиздер, киргенде эле көзүңүздөргө ушул жаш балдар ойночу аянтча көрүнөт. Анын жанында беседкалар дагы орун алган. Эми буйруса бул жерде өзүңүздөр көрүп тургандай курулуш иштери өтө кызуу жүрүп жаткан учуру башка блокто. Эми алар дагы бүткөндөн кийин буйруса бул жерге футбол аянтчасы жана волейбол, баскетбол аянтчалары уюштурулат. Планда, проектте ошондой достор. Эми жүрүңүздөр, түз эле кирип келгенден кийин ушул бурчтагы подъезден жогору 3-чү кабатка чыгып келесиздер. Кааласаңыздар тепкич аркылуу, кааласаңыздар лифт аркылуу чыксаңыздар болот урматтуулар. Анан эми лифтти күтпөй эле 3-чү эле кабатта жайгашкан түшүп чыга берсеңиздер дагы боло берет. Бул жерде 2 лифт буйруса сиздерге өмүр бою кызмат кылмакчы. Бул жерден лифттен чыккандан кийин солго буруласыздар. Сол тарапка бурулуп эле ушул жерге келип 198-чи номердеги батирди ачып кирип келесиздер. Бисмилла. Брондолгон эшик аркылуу кирип келдик. Куттуу ак өргө сиздерге дагы насип кылсын дейли. Ардактуу көрөрман, биз анда баштадык обзор кылууну. Бул жери кире бериш перехожкасы же болбосо ошол коридор десек дагы жаңылышпайбыз. Бутту чечип кирдик. Гана бисмиллахи рахмани рахим. Оң тараптан баштайлы. Оң тараптан баштай турган болсок, бул жерде атайын үйдүн ээси кладовка кылып коюптур. Буюм дайым, көрпө төшөк, наркы беркелериңиздерди ушул жака уюштурасыздар. Анан планы боюнча бул жерге жанагындай кийим илгичтерди коюучу жай уюштурмакчы экен эле. Бул жер анан киргенде билинбейт. Караңыздар, сүрүлө турган нары бери сүрүлүүчү ушул сүрүлмө дубалды уюштурган достор. Көрдүңүздөрбү, сиздерге жактуу. Андан бул эки канаттуу чоң эшикти ачып кире турган болсоңуздар, зал, конок бөлмөсү, коноктор кеткенден кийин спальня, универсал комната деп эркелетип айтып коем бул комнатаны. Көрдүңүздөрбү, өзүнчө башкача проект менен жасалгаланган. Бул жерде өзүңүздөр көрүп турасыздар, күбө болуп турасыздар, арты жанып турат, телевизорду уюштурасыздар. Бул жерде буюм тайымдар, наркы беркелериңиздерди коюучу сүрмөлөрү ачыла турган тараптары бүт уюштурулган достор, көрдүңүздөр. Бул жагы рамкалары классикалык ремонтто орун алган. Электромонтаждар дагы бүт бардыгы жерден 1 метр 80 сантиметр аралыгында көтөрүлгөн. 80 чыгып калышы мүмкүн. Контейнердин орду каралган, айнек 3 көздү ортосунан ачылат. Чоң панорамный терезе достор, көрдүңүздөр. Үй башкан кирпичтен салынып, ичи тышы мына ушундай утепление болгон достор. Сырты дегеним. Жүрүңүздөр, бул жагына назар салалы, ашканага кирип баруудабыз. Ашканасы мына ушундай, өзүңүздөр көргөндөй, ашкана эмелектери атайын буйрутма менен жасалгаланган, раковина орун алган. Бул жерде бир гана газ жетишпейт. Газды өзүңүздөр каалагандай кылып коюп аласыздар, табириңиздерге жараша. Бул муздаткычтын орду, отоплениянын батарейкалары орнотулган, 3 көздүү 4 камералуу эшик, терезе. Өзүңүздөр көрүп турасыздар, кечиресиздер. Бул жакта болсо, урматтуу көрөрмандар, тамактанганга стол устулдар дагы уюштурулган. Асты
Kört biraslar sapatı, bışık materialdar menen jantılgan. Ası soyisti aşka. Bu jer toplu pol uyuşturulgan. Juunuchu burç, ariston, ajatkana bu jerge stirali maşinanı uyuşturulsanızlar boldu küzgü rakamına mangdayın sapat turat. Vıtçikası orun algan, natijine ipatılır. Bolgon dostur. Эми баасын айталы, баасы 4 40 канча эле? 41 метр квадратты чап чыгган батир 39.800 долларга бааланды. Бир аз эле кеми болот, калганын өзүңүздөр сүйлөшөсүздөр. Ардактуу биздин катталуучулар, бир бөлмөлүү батир издегендер үчүн чамдаңыздар сиздерге насип кылсын. Элитный домдон бир бөлмөлүү батир издегендер çalı veresizler. Eşin numar ekranın aslında kontrat özünüzdür çalı paylaşıp kele veresizler. Biz anda bu çıkarışta çiğin tıkladık. Dokument tarafından eşkanda kızal atçılık çok. Dagor'un negizinde Dagor'un negizinde ötkörü biret. Birinci uşul üydün neyesi siz bolup üydün kitepçesin siz alıp olasız onda. Meçit mektep ala bakça bazarçık cana başkalarga çakın. Bu oşol Amir Temur köçösü менен Mamutov köçösünün kesilişinde жайгашкан Golden House kuruluş kampanyasının kurup жаткан көп кабаттуу үйлөрдүн А блогунун 2-чи подъездинен чыгып келе турган 3-чү кабатындабыз. Силерге насип болсун.